Урматтуу бүгүнкү кеченин коноктору, азыр баягы кыргызда жакшы сөз бар, «Төкмө келсе төрбөшөт» дегендей. Азыр биз бул жака төкмө акындарды чакыралы. Сиздердин кол чабыңыздардын коштоосунда актандай акын, кол чаап, кол чаап, сүрөп, сүрөп коштоп коесуздар. Талас Кашкариев деген акынды бул жака чакырып алалы. Эми, Талас ага, сиз менен айтыша турган акын, бул дагы төкмөлүктө өзүнүн жашынакай жолун салып келаткан жаш акын. Жаш акынга бир ак бата кылып, бир кол чаап, кол чаап коштоп койсоңуздар. Ильяс Крутой деген акынды чакыралы. Ильяс Крутой. Муну жогот. Жогот дең ону. И? Муну менен бир сөз менен жок кылып алышы мүмкүн да, жогот, жогот, жогот. Башкасы чакырып болбойт. Мен атайын келдим, айтышкан болбойбу? Болбойт, кетирме ону. А, болбойбу? Болбойт, той. Кечиресиз, кечиресиз. Эми бул алп акын, чоң акын, теңсинбей атат эми. Жогот, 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 кет. Барыңыз, барыңыз. Жашыңыз канчада? 40тан ашып калды. А, анда мен улуулар менен айтыша албайм, кечиресиз. Кет, башкасы чакырсын, зачем? Эми чоң акын деген чоң акын да, буга салмактуу акын чакырып бербесем болбойт окшойт. 100 килограммдан нары өткөн салмактуу акын Болсунбек Стакеевди бул жака чакырып коелу. Жогот, муну дагы жогот. Жогот деби, монун азыр мен муну мен эки сөз менен жогото албайм, бирок 10 сөз айтсам жөнүндө кетесиң да. Кетип кал, тынч эле кетип кал, сыйың менен айтышпай мененчи. Эмне? Кенелектер жүрөгү түшүп калды. Коркпо. Кой да, айтпайм мен, сөз жогот, мен мындан кайтып. И, жок, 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 кет, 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 кет. Мен сен менен комуз менен чертип барып атам, мындай айтышып калсаң мындай. Мен айтсам, төкпө, төкпө, төкпөгө окшоп айтышам мен. Болбойт, бар, кет, кет. Кечиресиң, Болсунбек. Барып атабыз деле комуз жок айткан го. Жок, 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 жок. Жок, бул комуз менен айтышат экен. Кет, кет, кет. Мындай кылдыр деп унутуп берсем болбойбу? Мындай аз киши айтышат, мага мындай берилип айтышкан акындар керек да, төкмөлөр да, болбойт, кет, кет. Бу азыр чачыңа зыян кетип калышы мүмкүн, кет деп. Зыян кетип бүткөн неси калды эми? Дагы зыян кетип калды деп кетип калды. Бир куплеттен көрөлү. Кой деп, азыр баштай берсем жаман болот ушул жерден. Бар, кетип кал тынч. Мындай эле айтышып калды деп сен менен. Андай да айтышкан. Эми, болсун, эми. Теңелбей эле койчу, сен бир акыл эстүү чоң эле кишисиң го. Жаныма биле атам мен, бала эле мен көңүлүн көтөрүп койду атам мен. Жок, жок, кет, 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 кет. Бул болбойт экен, болбойт. Эми бала мүнөз киши эми, туура түшүнөсүң. Бүгүн эми бул ушундай күн болуп атат, боке. Мен жосом. Кол чаап коюңуздар, болсун. Жок, мен башка жок, айтсам турам мен. Талас ага, сиз баягы оралбаган ороктан болуп аткан жоксузбу? Жок, башкасы чакыр. Анда эмесе буга чыныгы акын чакырып бербесем болбойт окшойт. Келиңиздер, чындап кол чабабыз. Ак таңдай акын, далай айтыштарда кыргыз элинин жарпын жазган акын, сиздердин кол чабыңыздар менен Турат Жумаев деген акынды тособуз. Турат Жумаев. Эчтеке кылбайт. Түшүнүп, бири бириңиздерге кезек кезек берип айтышат деген, жакшы бир айтыш кылат деген чоң үмүттө отурабыз. Кана, дем берип, алтындарга сүрөп сүрөп, кол чаап кол чаап, коштоп коштоп отуруңуздар. Ала-Тоо бийиктеримде ак калпак кыргыз, эй, элим. Салам айтам, туугандар, кулак кур менин кебиме. Ар тараптан терилген агайын тууган келишкен, туш тараптан терилген туугандар жалпы келишкен. Кандайсыңар, туугандар, мени карап тургандар? Амансыңбы, туугандар? Алаканын ургандар, ак сакалдуу аталар, кабыл болсун баталар. Ак жолукчан энелер, мээрим төгүп келдиңер. Кандайсыңар, жеңелер, айдай сулуу эжелер? Салондон салон кыдырып, сонун болуп келдиңер. Кандайсыңар, агалар, ата ордун базарлар? Акыл айтып, сөз айтып, алдыда дайым агарлар. Кандайсыңар, досторум? Колуңду чапкын коштогун. Дос деген жакшы, билгенге, кадырына жеткенге. Дос деген жакшы дос болот. Колуңда болсо, дос болот, колуңда жокто жок болот. Колуңда болсо байлыгың, айланып келип дос болот. Колуңда жокто байлыгың, айланып кетип жок болот. Атаңдын көрү дүнүйө ушундай болот турбайбы? Эй, эми туратка көңүл бурайын. Эбали. Кандайсың, менин туратым? Карачы мунун турганын, калпагы буга жарашып, мени мынтип аңдып турганын. Атаңдын көрү туратым, бул далай менен айтышкан, кыргыз элге таанылган. Колуңду буга чапкыла, муну мен өзүм чакырдым, чая болот бул мага. Атаңдын көрү дүнүйө ушундай болот турбайбы? Акын менен айтышып көрөйүн деп, мен бүгүн туратымды чакырдым. Мен, кудай буюрса, азыр айтышып күндөн жатамын. Кезекти сага берейин, куудул акын айтышын гана көркүнө чыгар, эй, туратым. Анда турат, э? Ой, калкым, маанайыңар жакшыбы? Куюлтуп жана төгүлсө, Куудулдун сөзү жактыбы? Уйкашы жок урдуруп, тим элең аябай катуу шаштыбы? 500 киши кол чапса, байкем аябай болду бактылуу. Биринчи билдим калайык бул Талас деген атыңды. Бүгүн кашыма келип мен көрдүм мына талпынган талант затыңды. Жөн эле тигилер менен айтышпай, бунун табитиң экен татымдуу. Мен казактар менен айтышып, далайлар менен жанчышкам. Азыр карап турсаң, байке, байте Болсунбек деген досуңдай бат эле лысый кылам чачыңды. Кол чап, кол чап, деп берип турабыз, э? Байкемдин ырын көрдүңөр. Эми мен айтышайын бошошпой. Байкем бытыратып кететкен жамактабырын кошоздой. Башын эстрадный баштаган, бирок аягын бүтүрүп койду кошоктой. Эмесе калайык бүгүн ал уккула, бул байкем эң эле здоровый экен балбандай. Бунун боюн көргөндө турбайт экенсиң таң калбай. Буну менен айтышканда куудулдар болдуң армандай. Эми мен тыңыраак ырдап кетейин, такемдин арка жагынан сандалбай. Байкем чёткий киши турбайбы, тим эле чөнтөккө салып алгандай. Ардактуу бай Талас байеке, карачың, айтышсак бүгүн күн өтөт. Бул уйкашы жок ырды сабалап азыр мендей акындарды жүдөтөт. Бирок мындай акында агалар жардам бербесең, артынан чындап ким өсөт? Бул бир порция лагман алса, кокустан бир жумада түгөтөт. Андыктан тамаша кылып ырдайын. Жанатан айтып өттүң саламды, мен дагы жаркытайын Жамалды. Атайын куттуктап келдим концерттин бобу Таластай кымбат агамды. Сиздин мынчалык төгөрүңдү билгенде, убара болуп мен келбей, аттиң жибермеккенмин баламды. Кезек бер, кезек бер. Эй, сенсиң менин торгоюм, суук сөздөн коргоймун, ысыгыңа жылытчы, суугуңа тоңбоймун. Биз жүргөн айры түн кайда, биз үскөн бар гүл кайда? Көзүңдөн секет болоюн, көрүнүп койчу бир кайра. Эй, биринчи албасты сени басты, анан мени басты дегендей, ананын көрү дүнүйө албасты жаман турбайбы, жуунбай жүрсөң албасты баса берет турбайбы. Ананын көрү дүнүйө жаныңдагы ойготпой кыйнай берет турбайбы, кыйналып атып түнүндө беле тунчугуп кетет турбайбы. Эй, беттин көркү нур менен, мислиге зулум өлмөдүм, белгилүү болсун ыр менен. Бозуланды какшаткан болор болбос башбаккан, ал эмне болду экен, так эле таппай жүрөмүн, ошондойду сүйөмүн. Тептим тереге чыктым, ал деген болот табышмак, тапкандыкы тапалак, ай жапалак жапалак, жапалакта бир кыз бар, жегени сону шакарат деген экен бир киши. Атаңдын көрү дүнүйө чаткалдын белин ашканда, чар булут каптап асманда, чачыңдан сылап ойготтум, сен чатырда уктап жатканда, түшкө чейин уктайбы атаңдын көрү дүнүйө, туруп малын карагын, башкасын барып санагын, ушундай дагы болобу атаңдын көрү дүнүйө. Кезек берип айтышыңыз. 8 сомдук жумуртка ток тубай калыптыр, доллардын ал түшкөнүн укпай калыптыр. Тоогун деле өзүнчө авторитет болуп алыптыр, өз башын аз өз билип, алтым эле кыйын болуп калыптыр, корозду вообще укпай калыптыр, наоборот корозду окту угуп калыптыр. Эй, атамдын көрү дүнүйө ушундай болуп жатыптыр. Арпа будай айдайлы, арпа будай толтуруп кышы менен жыргайлы, сахар кымбат, шекериң кымбат дебей тууганым, кызылчаны айдайлы, кызылча айдап көбүрөөк кышындасы жыргайлы. Атамдын көрү дүнүйө Ой, кезек бер, кезек, асманга чыгып кетти көрүнөт, сокесен ушинтип оюмду бөлбө дешет көбүрөөк. Атамдын көрү дүнүйө ушундай болот турбайбы, атам эсе төгөйүн, кара карап көрөйүн, сары тогум бар эле, жумурткасы сары эле. Эй, бугу турган сокене мурда кашы башы кара эле. Атамдын көрү дүнүйө ушундай болот турбайбы. Эй, сары кыз, сары кыз, бары жокко дары кыз, ат коюшту сары деп болсун бизге дары кыз. Эй, Манас манас болуп тур, манас атта болуп тур, тебертейин тепкенде, тегеренип кеткенде, атамдын көрү дүнүйө токтобоймун ушинтип, айта берем тынбаймын, кете берем тим эле, токтобоймун кыймамын. Анан сага кезекти берейин, кандайсың менин ий суратың. Сенин ырларыңды укканда жалбыртап күйүп өрттөнөм. Желпинип ырдап баштаса билбейм, Жеңишбек. Сага жетпеген. Сизчелик уйкаш таба албай, балким Элмирбек араң эптеген. Буюрса, боюңуз өссө, буюрса, булалыны болот тепсеген. Толгонурун укканда тиги Токтогул да сенче төкпөгөн. Кол чаап сүрөп, сүрөп турабыз, э. Көрсө кызыктай экен бул деген. Мен дагы мындай жерге калайык, кантип эле кур келем? Бир элди күлдүрүп алайын, Тукебай эптеп жаныма туруп бер деген, жаныма эптеп тур деген. Айтышам десем, мен менен бай арпа буудай айда деп айтышып кеттиң ун менен. Ал эми мындай төкмө акындар ырдаса, буң агайын элди балкытат. Жалпың аңырдап олтурса, карачың аригендей үндү шаңшытат. Жалпы аңырдап сүйүнтүп, мына таңдайга тилин жанчытат. Анан мөлмөлүмдү бир айтып, торгоюмду бир айтып, үйдөн антип аялым делең айтышат. Эй, кол чаап коштоп. Андыктан байкең угуптур, кеңешели келиңиз. Кезек берсем, узакка кетет экенсиз, байкең, алың сабак кылалы чың эмибиз. Андан алың сабак баштадым, күбө болгула, жашкарым. Кызды үйдө жатпайт. Жакшы эле кетип баратсам, ушинтип уйкашы менен ырдатпайт. Эй деген экен бир киши. Сүйлөгөн сайын ушинтип күлүп атат миң киши. Эй, кайда кеттиң, каралдым, сени качан табамын? Таң калтырган негизи ушу укмуштай экен жамагың. Эй, каргалар учат асманда, бүркүттөр учат асманда. Кумурскаң өттүң алаңан сен асманды карап жатканда. Э, экен, э. Эй, Кудай буюрса, 2-3 күндөн бери күн сонун болуп ачылды. Башыма түшө албай элең айлантып ийдим башымды. Эй, концерт бүткөндөн кийин филармония арендасын бериш керек. Эмиң эл күлсүн деп ырдады, калайык байкеме бата берейин. Акындын жолу башка да, куудулдун жолу башка да, андан башка не дейин? Кагылам Талас байеке, талантың эрге тартуулап, жанатан ырдап жатсаңыз, тилиңиз укмуш аккынак, андыктан төрөп берейин. Ушундай уулду төрөгөн, ак бечикке бөлөгөн апабызга рахмат. Апаларды көргөндө ырларын чыгат кулактап, ардактуу Талас байкемде келиптир тууган урук кубаттап. Кең тиги бул деген кен Токтогулдун жеринен, Токтогулдун элинен, толук кыргыз жеринен, нактоолуктун элинен. Атайым бүгүн келген соң тарыхын айтам эми мен. Мына Токтогул деген кандай жер, ааламда барбың андай жер? Бүт дүйнөнү кыдырып, бир гана Токтогулду тандай бер. Ошол Токтогулдан талант көп чыккан Майрамбек Осмонов деген бар, карасаң укмуш зор киши. Сыймык Бейшекеев деген бар, алдагы курсагы чыккан мол киши. Бекборбиев деген бар, алдагы абдан чоң киши. Аларды кошом жамакка, аларды кошом санатка. Бирок Борончу Кудайбергеновдун породасын адашып барып алган аякка. Андыктан кереметтүү ыр кылып, ырдап бүгүн жатабыз. Сиздерге ырдап баштасак, эминеге капабыз? Эми жанатан бери күлдүрүп, байге бар агайын элди жаркыттың, көптөрдүн көңүлүн балкыткың. Эмкиден убарагыны чакырбай, эй, менин кенже балабыз менен айтышкын. Төк десең дагы төгөйүн, төгүлүп алга жөнөйүн. Көдөндөгү талантымына көпчүлүккө себейин. Байке, Чоңоюп кел биринчи, боюң 1,90го жеткенден, байкең, ошондон айтышканга келейин. Кыска кайры, кыска кайры. Айланайын, туугандар, барыңарга рахмат. Силерди көрүп турамын, көңүлүмдү бурамын. Ар тараптан келдиңер, батаңарды бердиңер. Ар дайым элим бай болсун, ар дайым элим бар болсун. Келгениңе рахмат, турат сага дагы рахмат. Өнөрүң болсун ар дайым, өркүндөп алга чаба бер. Байгелерди ала бер, ой, чөнтөгүңө сала бер. Кудайым берсин өмүрдү, Кудайым берсин көңүлдү. Ушинтип эле жашайлы, элибиз дайым бар болсун. Колуңарды чапкылаган ака, батаңарды бергиле деп келейин. Айланайын, туугандар, бир ырдасам токтобой, ушинтип оталып мен кетемин, токтош кыйын тамага. Айланайын, туугандар, анан мен кайрадан кезекти сага беремин. Узак кетет экен, так эмес, дагы элең ырдап атыптыр. Жанатан уктап ойгонсом, кереметтүү ыр кылып, бүгүн керемет айтып толгонсоң, эмиң айтышпай эле жеңилдим деп коеюн. Калкым, буга караганда бир аз акылестүү болгонсоң. Мурат акынга, Талант акынга кол чабалар болсун.